Так, эми Биримдик командасы. Команданын капитаны, мыкты көкбөрүчүлөрдүн катарын толуктап жүргөн Шахтарбек уулу Илдияр Элчу минген аргымагы кадимки өзүнүн Шуңкар аргымагы менен Имамжан уулу Азамат Шоколад, Темирбеков Нургазы Буйрук, Иманбек Асанкулов Грозный, Өмүрбек уулу Аманбек Кой Күрөң, Дегенбаев Жалил Камбат, Бактияр Таалайбек уулу Бако Байгашка менен Досманбет уулу Баянбек Намыс, Бектур уулу Дулат Жолоев, Тургуналиев Тилек Бурана. Так, Акматбек уулу Шербатов Желмаян, Кушкеев Сыпар Снайпер. Команда жетекчиси Асан Агайбек, машыктыруучусу Шахтарбек уулу Элчу, саяпкери Курманбеков Дөөлөтбек. Шахтарбек уулу Элдияр Шуңкар аргымагы менен азыр такымга басып жүрөт.